Bilim Берүү Министрлиги тарабынан киргизилген окуу программасындагы орус тили сабагы окуучулардын бул тилди үйрөнүүсүнө жетишсиз. Себеби мугалимдер орус тилин кыргызча түшүндүрүп беришет экен. Айрыкча чек ара айылдарындагы мектептерде орус тилине кызыккан окуучулар болгону менен өздөштүрүп кеткендердин саны аз. Себеби орус тили сабагында ошол сабактагы программа боюнча кетипкан темага гана көңүл бурулат дагы, ошо тема боюнча анан дагы көрүп эме канга мүмкүнчүлүк 45 мүнөттүн ичинде жетпей калат. Ошондуктан кошумча кружок бергенбиз. Мугалимдер дагы методикалык бир кошумча билимдерге ээ болсо, окуучулар дагы кеңирээк орус тилин үйрөтөбү деген максатта проектке кирдик. Сабакта биз кыргыз тилди анан орус тилди биринчи орус тилинде айтып анан артынан орус тили кыргыз тилине түшүндүрүп кетибиз да, себеби алар түшүнүк жок, себеби түшүнө албайт, сабакта мугалим эмне айтып атканын билбейт. Ошондуктан биз кыргыз тилинде да түшүндүрүп берүүгө мажбур. Чек арадагы жаштардын тил билбегендигинен эки улут ортосунда достук мамиле куруп, тыгыз байланышта болгондор аз. Айрыкча тажик жаштары менен кыргыз жаштары бирин бири жакшы түшүнө беришпейт. Биз жашаган жер чек арада жайгашкан жана бул жерде тажик досторум бар жана алар менен алар биздин тилди түшүнбөгөндүктөн мен орус тилин үйрөнүп жатам. Алар менен сүйлөшкөнү жана достошкону ошон үчүн үйрөнүп жатам. Мага бул тил жагат жана бул тил менен шаарга барсам дагы кыйналбайм деп ойлойм. Жана көп эле элдер орус тилинде сүйлөшүшөт. Нуризанын орус тилин үйрөнүүсүнө өзү окуган мектеп эмес, атайын долбоор аркылуу уюштурулган кошумча курс мүмкүнчүлүк түзүп берди. Себеби мектептеги орус тили сабагынан ал мынчалык деңгээлде өздөштүрө албагандыгын айтат. Баткен облусу боюнча жалпы 180 окуучу курсқа катышып, аларга кошуна өлкөлөрдүн жарандары менен тил табышууга жана мамиле курууга шарт түзүп жатабыз дешет уюштуруучулар. Муну менен чек ара чыр-чатактарынын алдын алууга ташталып жаткан кадамдардын бири дешет. Биздин өспүрүм балдар чек арадагы, ошондой эле биздин коңшу Тажикстан Республикасынын жаштары бири бирине түшүнүп, бир тилде сүйлөсө деген максатта ошол курстар уюштурулду. Себеби бул ушул орус тил курстары тынчтык жана өнүгүү чек ара аймактарында кызматташуу долбоорун алканда жүрүп жатат. Анан ошондой эле жаштардын достугун бекемдөө болуп эсептелинет да негизги максаты. Бул долбоор аркылуу жалпы 12 мектепте курстар уюштурулуп 24 мугалим сабак өтүүдө. Ушундай эле жөрөлгө кошуна Тажикстандын чек ара айылдарындагы мектептерде да уюштурулган. Нургазы Жайнаков, 7-канал, Баткен өкүлчүлүгү.